Кыргыз элинде жыл сайын 31-август Эгемендүүлүк күнү майрамдалат. 1991-жылы Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинде Кыргызстан Кыргыз Республикасынын мамлекеттик эгемендүүлүгү жөнүндө декларациясы токтомун кабыл алган. Ушул тарыхый актыга байланыштуу Кыргыз Республикасы көз каранды эмес демократиялык өлкө болуп жарыяланган. Кыргызстан эгемендүүлүктө биз жаштардын кичине болсо дагы китеп окууга кызыгуусу, ар кандай жаңы долбоорлордун чыгуусу азыр көбөйдү. Азыр жаштардын өнүгүүсү улам күчөп баратат десек болот китеп окууга. Эң эле сүйүнүчтүүбүз, биз эркин жүрөбүз Кыргызстанда, ошол биздин эгемендүүлүгүбүз деп ойлойбуз да. Себеби ар бир кыргыз эли кыргыз жериде эркин жүргөнү бул биздин оюбуз боюнча эгемендүүлүккө кошулат деп ойлойм да. Көзгө көрүнүктүү деле эчтеке көп жетишкен жок го дейм. Эч мындай карап келсек, бирок жакшы эле жылыш бар. Буюрса жакшы болот дейм. Кыргызстан эгемендүүлүктө көптөгөн нерселерге жетишти. Эгемендик алгандан кийин канчалаган Кыргызстан валютасы кабыл алынды, канчалаган герб, кийим, желек, Кыргызстандын символдору кабыл алынды. Ооба, эгемендүү болуу оңой эмес. Ошентсе да кыргыз мамлекети өзүнүн туусун, гербин, акча бирдигин, кийинчерээк гимн кабыл алып, чыныгы эгемендүү өлкө экендигин көрсөтө алды. Кыргыздын эгемендүүлүк күнү менен бүткүн Кыргызстан боюнча бардык жаштар, карылар баардыгына эгемендүүлүк майрамы менен куттуктайм. Баардыгыңарга ийгилик болсун. Умуруңар узун, ырыскыңар палбан болсун, ишиңерге ийгилик болсун. Рахмат. Эгемендүүлүк, Кыргызстаныбыз тынч болсун. Ар дайым жаштарыбыз билимдүү, ыймандуу, ынсаптуу жаштардан болсун. Кыргызстаныбыз буйруса дүйнөнү дүңгүрөткөн билим жагынан дагы, жакшы жагынан дагы өнүгөлү. 31-август мен баардык кыргыз элимди ушул эгемендүүлүк майрамы менен чын жүрөгүмдөн баардыгын кыргызмын деп соккон жүрөктөрүнү куттуктап кетем. Эми кыргыз элиме жакшылык, ыймандуулук каалайм. Эч качан эч ким кыргыз элим эч качан оорубасын, эч качан мындай жаманчылыктар болбосун дегендей. 31 жыл майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайм. Буюрса бул башталышы гана, буюрса биз чоң-чоң мындай жетишкендиктерге жетишебиз. Эгемендүүлүк майрамы Кыргыз Республикасында өлкөнүн эң маанилүү негизги майрамдардын бири. Бул күн биздин эркиндигибиздин, өз алдынчалыгыбыздын, өлкө катары, эл катары биримдигибиздин символу. Бул майрамга мамлекетибиздеги бир дагы башка майрамдар тең эле албайт.